Саламатсыздарбы! Сиздер менен бирге мен, Астра Сабировамын. Куш келипсиздер менин каналыма. Менин каналыма подписка болдуңуздар, жаңы чыккан видеолорумду ар дайым көрүп турасыздар. Мен сиздерди Фаберлик компаниясына чакырып кетмекчимин. Өзүңөргө качественный товарларды алсаңыздар болот. Катталуу бекер, плюс подарок. Фаберлик компаниясында үч вариант бар. Биринчи варианты: 20-26% скидка менен өзүңөргө алып турсаңар болот качественный продукцияларды, плюс подароктор, плюс кэшбэктер бар. Экинчи варианты: бул каталог менен сатып иштесеңиздер болот. Каталог баасында сатып, жаныңарга 20-26% скидканы алып калып, ушинтип пайда көрсөңүздөр болот. Ал эми үчүнчү вариант: мага окшоп үйдөн чыкпай, жакындарыңыздын жанында интернет менен адамдарга сунуш жөнөтүп иштөө жана холодный контакт менен иштөө болуп саналат. Бул нөлдөн бизнес ачуу болуп эсептелинет. Бизнес ачууну кандай түшүнсөк болот? Биз өзүбүздүн артыбызга адам каттайбыз. Адам каттап, аларды дагы үйрөтөбүз, алар дагы өздөрүнө адам каттайт. Ушинтип биздин структурабыз өсөт. Биз директор статусун ачсак болот, андан чоң бриллиантовый директор, рубиновый директор статустарын ачсак болот. Бул жерде образованиясы барбы, жокпу, жашпы, карыбы, жаш ылгабайт жана байбы, кедейби ылгабайт. Ким өзүнүн аракети болсо, ошол аракетине жараша статустарды ачса болот. Биздин бул иштөө куралыбыз, главный, бизге телефон жана интернет болуп саналат. Биз телефондон, Одноклассниктен, Инстаграмдан, Ватсаптан, Телеграм, Имо, Вайбер жана Фейсбук менен тааныштарыбызга сунуш жөнөтүп, аларды каттап, өздөрүнө арзан продукцияны алуубузун сунуш кылабыз жана российская продукцияны эсибизден чыгарбайлы. Плюс бонустар, плюс премиялар. Быстрый старт директорлорго аябай сонун премиялар берилет, ошондой эле кэшбэктер. А сиздердин убактыбыз бекерге өтүп жатат. Мен сиздерди өзүңүздөрдү текшерип, өзүңөрдү сыноо үчүн дагы чакырып кетмекчимин. Бул жерде эч кимдин кандай алдамчылык жок, эч кимди эч ким алдабайт. Болгону биздин чакырганыбыз: өзүңө российская продукция ал, арзан баада, сапаттуу деп чакырып жатабыз. Бул жерде эч кандай акча сарптоонун кереги жок, болгону өзүбүзгө керектүү магазинден алып жаткан продукцияларды алабыз. Например, зубная паста, щетка, самун, шампунь, еще ден соолукка пайдалуу аябай дары чөптөрдөн жасалган БАДылар бар. Боорлорго, буттарга, көздөргө, жанагы сахарный диабет менен ооруган адамдарга пайдалуу БАДдар бар. Биз Фаберлик менен стилибизди оңдой алабыз жана ден соолугубузду чыңдай алабыз. Россияны билесиздер, өтө сапаттуу, жакшы көңүл товарларын жасашат. Россиянын продукциясына баарыңыздар кызыгасыздар, бирок бул Фаберлик Россиянын компаниясы экенине көбү маани бербейт. Анда эмесе азыр видеону көрүп, өзүңүздөр кандай товарлар бар, эмне деген компания түшүнүп алыңыздар. Так что же предлагает Фаберлик современной хозяйке? Наша гордость и лидеры продаж – стиральные порошки премиум-класса. Они безопасны и экологичны, бережны к тканям и отлично удаляют различные загрязнения. Хиты продаж и незаменимые помощники по дому. Средства для мытья посуды. Концентрированные и экономичные, они также подходят для мытья детской посуды, овощей и фруктов. Эти средства превратят повседневную сервировку в настоящее удовольствие. Еще один наш бестселлер – суперэффективное средство для чистки духовок и плит. С ним вы получите результат без лишних усилий и сможете уделять все свое внимание только кулинарным шедеврам. В этом году наши товары завоевали многочисленные награды. Золотые медали конкурса по бытовой и профессиональной химии Международного форума Интерэкспо Шоу 2015. Получили международные сертификаты дерматологической безопасности и стали победителями авторитетной премии «Права потребителей и качество обслуживания» в категории «Товары для дома».